Мына улуу кишилер, мына 40-тагы 50-дегилер ата-энени сыйлабай жатат. Ата-энени карабай жатат, ата-энени сурабайт, карабайт. Калп эле эч нерсе кереги жокпу деп коет. Ата-эне керек деп айтмак беле, байкуш ата-эне. Баары бар деп коет, болду. Үйүндө жок эч нерсе. Ошо эски каткандан кийимдери эски, эскирген, жанагы мазы агарып калган мазылар, келештер. Ошол менен жүрү. Мана келип калп эле сурамыш деп коет. Анан кийин өлгөндөн кийин өкүрөт. Өлгөндөн өкүрбөй эле койгула. Өкүргөңөрдөн эч нерсе болбойт. Өкүргөңөрдөн ата-энеңер жүрөгү жийип кетеби өлгөн ата-эне. Күйөөдү тирүүндө сыйлайсыңар, тирүүдө. Келип да чычалап коет, өкүртпөйсүңөр деп. Тирүүндө сыйлагыла күйөөңөрдү. Тирүүндө ошону баланын атасы, үйдүн куту, үйдүн башчысы деп жакшынакай тергеш керек. Күйөө деген тергеш керек. Жакшынакай жүрүш керек аны. Сыйлап урматтап. Өлгөндөн кийин калп эле өкүрмүш деп коет. Ким билбейт сен кандай мамиле жасаганын? Баары билет. Аябай ит мышыктай жашайсың. Күйөө менен анан өлгөндөн кийин өкүрмүш деп коет. Мына ата-энени тирүүндө сыйлабайт. Анан өлгөндөн кийин сыйламыш. Мына 40-50-деги кишилер. Киши чоң эле киши ата-энени фиктивный сыйлайт, фиктивный. Эң жакшы нерсенин баарын аялын алып берет. Балдарын алып берет. Атага алып бербейт. Ата-эне жөн эле сурап коет. Кандай барбы, кийимиң барбы деп. Сурабагыла да. Ата-эне мына баланы, баламдын кийими эскирип калыптыр деп карайсың, да ушундай караш керек. Ата-энемдин костюм-шымы эскирип калыптыр. Ата-энемдин кийимдери эскирип калыптыр. Ата-энемдин простыньдары жок экен. Ата-энемдин төшөгү кир экен. Деп караш керек да. Ошонун баарын тазалап туруш керек, которуп туруш керек, ковуштуруш керек. Анан келип калп эле сурап коюп, өзүң комфортабельно жашайсың. Аялың менен Дубайга барасың, Малайзияга барасың, бир жерде эс алып жүрүсүң. Жыргап, деңкейип, аялыңды семиртип, ата-энең кор болуп жүрөт байкуш. Тишинин кирин соруп, үшүп, суук үйдө.